Автоунаанын дөңгөлөктөрү. Антип шалактап суук берип калды. Ичиндеги болту бошоп шпылькасы чыгып кетип кайра айланып кетти. Ошого кошумча мындай шайба кошобуз. Мына ошондо чыкпай турган болуп ишик болот. Шалактап атат. Мына оңдоо KG каналына комментарий калтырган экен бир катталуучубуз. Дөңгөлөк кетип бара жатып звук чыгарат. Ушул неден дегени, мына ушул звукту чыккан себеби подшипник бошоп калганда дагы гайка чыгып кеткенде мына ушул учурда дагы дөңгөлөк звук берет. Мына ошондон дагы болот. Подшипниктин дөңгөлөгү иштен чыккан учурда мына ушул звук берип картылдап бир башкача звук чыгып калат. Мына ошол текшериш үчүн биринчи домкрат менен көтөрүп дөңгөлөктү мына гайкасын пышытып андан кийин өйдө ылдый кылып мындай текшерип көрсөңүздөр шалактап шалактабаган билинет. Шалактаган болсоңуз значит подшипник кеткен болот. Шалактабай эле пышыган болсоңуз значит жакшы болот. Шайбасын салып туруп катырып койсоңуздар аркасына шпилькасын койсоңуздар жакшы болуу ордуна келип калат. Мына биз азыр ушул айдоочунун мына ушул дөңгөлөгү машинасы кетип баратып ушул кабылдап үн чыгып атат дегенден ачып ушуга шайба салып артынан шпилька салабыз. Бул подшипниги кеткен эмес, мунун болгону ушул гайкасы бошоп кетет, ошого эле ордуна кошумча шайба коштук, андан кийин шпилькасын катырдык. Эгерде сиздерде ушундай болгон болсо ушул биз видеодо көрсөткөндөй кылып эле катырсаңыздар болот. Эгер картылдап башкача звук чыгып катыргандан кийин дагы деле звук бере бере турган болсо анда подшипник башынан кагып жаңы алмаштырасыздар. Шалактатып көрүңүз. Улуу. Катта. Өтө тартып койгонмун да. Улуу. Кышнаа эмнесе? Сен ошотуп коюп дейсизби? Азмас. Кичине кайтарып коюм. Уласа. Шпилькага баягы эмес тура келип экен эми. Солорун тура келип койгонсуз. Бир эле шайба салсак эмне болот экен а бул баглагычы? Бир эле шайба салдыңызбы? Бирөө салдыңызбы? Ооба. Экөөнү. Бирөөнү да. Экөөнү салганда башчы. Мындагыдай эмес да. Ошолой да.
Японский электро цвет, а? Шуна лапыш қылып. Жан қатып қой. Там була. Ну, дакан сауырыңызды, да, да. Вираха, вираха, на ворот. Вираха? Ана кейін қайра ұрып басты. Ана үшін алып тұрып қайырып алмасын. Қайырып алайын. Бұнда? Крышкасын жауып қой. Мына болды шуме. Жеңіл бе? Мм. Болады. Суық немесі жоға шалақта.